Үйдүн сырткы тарабында, фасадына кандай ремонт кылсам экен деп ойлонуп жүргөн туугандар барбы? Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Сиздерге сары таш, термопанель, сухой травертин жөнүндө маалымат бермекчимин. Мына ушул көрүп турганыңыздар азыр бул термопанель экен, туугандар. Термопанель Арпен. Бул азыр бүткөн учурда, туугандар. Терезелери мынакей. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Азыр сиздерге ушул образецтер бар, аларды бир жекеден видеонун жүрүшүндө көргөзөбүз. Сиздерге азыр мына бүткөн учурун көргөзөйүн. Ушундай үйдүн сыртын ремонт кылгыңыздар келсе, видеону аягына чейин көрүңүздөр, туугандар. Мынакей, туугандар, сары таш, термопанель жасаган цехке да жетип келип калдык. Бул жерде количество көп экен. Бишкек боюнча, кенен областтар боюнча кенен заказ бере берсеңиздер болот. Азыр бул жакта бизди бир ушундай жасаган мастер күтүп аткан экен. Азыр үйгө келгенде сиздерге калган маалыматты беребиз. Ассалому алейкум. Алейкум. Кандайсыз, аке, Кош жакшысызбы? келдиңиздер. Маалыматты берели деп келдик эле. Ооба, киргиңиздер бияка. Мынакей, туугандар, бул цехтин көрүнүшү. Калган количестводо кенен бере берсеңиздер болот, жеткирип беребиз дейт. Количество көп эле бар экен, туугандар. Мынакей, бул жакта цехтин ички тарабы, бул жакта анан ошол түрлөрүн азыр бул байке бир чекеден көргөзсүн. Так, мынакей, туугандар, бул жерде түрү менен бар экен. А бул кайсысы сары таш, кайсысы эме болуп калат, байке, булардын? Бизде мыналар искусственный сары таш, мынау цвети менен уже кетет. Анан астында краска болгон варианттар бар. Ушундай цветтер, э? Ушундай цветтери да цветтер. барбы? Ар кандай цветтер, 14, 15 цвет бар, кошуп кетсе болот. А бул? Бул болсо термопанель Арпен, немеден, пенопласттын 15- плотностунан жасалат. Бул үйгө, үйдүн сыртына чапталгандан кийин травертин, краска, ар кандай түрдө краска берсе болот да буга. Бул цвети ушул эле болот булардын, э? Бунун цвети ушундай болот, ооба. Бул черновой варианты да. А бул жактагылары? Бул жактагы немелер терезенин четине коюлган немелер, обрамление, чаптамайлар. Бул үйдүн угулдарга коюлган. Бул колонналарга окшойт, э? Колонналар. Оларчы терезенин үстү жагынабы, э? Бул арка, терезенин аркалары, терезенин, үйдүн ортосуна бөлгөндөрү бар, карниздери бар. Бул жакта үйдүн сыртын жасалган бүт материалдар. Так, ошондо булардын утеплениясы менен болот да, байке? Бул базальтовый утепление менен искусственный сары таш, 1450 сомдон бул материалы. Материалы, квадрат метри могу материалы, э? Ооба, бул материалы. Барып орнотуп берген дагы? Ал кызматтар дагы бар. Аларды чалса эме кыласыздар, э? Чалып. Бул болсо неме, 700 сомдон башталат. Бул эме менен, пена менен, э? Бесцветный, ооба. Бесцветный. Бесцветный. 700 канча дейсиз? 700 сомдон башталат. 700 сомдон башталат, э? Так, ошондо могулар, булар, э, ушулардан, э? Бул ошол немеден синий болуп турган краскаланган варианты да. Ошо ар кандай түрдө краскаланган да бул. Гарантиясы менен. Гарантиясы канча? Биз материалга 5 жыл гарантия беребиз. Установка, договор түзүп иштесек, 10 жыл гарантия беребиз. Кызмат? Кызмат кылсак, өзүбүз жасап берсек. Так, доставка кайсы региондорго? Доставка бул жагы Кара Балта, бул жагы Токмокко чейин доставка бар өзүбүз. Көл? Ал жака неме, бесплатный, любой жерден машина тапкан жерге жүктөп беребиз. По городу бесплатный доставка. Мастерлер да, усталар да барып орнотуп берген кызматтар да боло берет? Ооба. Региондорго? Региондорго да барабыз установка кылганга. Установка кылган региондорго барасыздар, э? Так, бааларны, так, буларды 700дөн башталат дедиңиз, э? Ооба, 700дөн башталат. Анан орнотуп берүү кызматы өзүнчө. Туугандар, булар бул базальт менен экен бир аз. 1000 канча дедиңиз? 1450 сомдон башталат. 50дөн башталат экен. Анан сухой травертин да бар деп айттыңыз беле? Сухой травертин бул немеге жасалчу, мынау Арпендин сыртына бериле турган сухой травертин бар. Алар канчадан айланат баш? Алар немедики, Экомикс деген фирманыкы, биз чыгарбайбыз да муну. Ошол фирма менен иштешебиз. Квадрат метр канчадан башталат ал, байке? Квадрат метри бул термопанелдики немеден башталат, 1600 сомдон, полный под ключ жасап беребиз үйдүн сыртын. 1600 берет квадрат метрини? Ооба. Эч кызматы, орнотуп берген, алып барган, кыскасы, ошол болду. Баардыгы. Мына терезенин четинде коюлгандар да ошонун ичине кирет. Колоннаны отдельный акчасын доплата кылып коет, ал установка бесплатный. Көбүн эсе каякты кыласыздар? Үйлөр, чайкана, тойкана? Чайкана, тойкана, тооккана, баардыгын жасай беребиз негизи. Жакшы, аке. Так, номерлер, туугандар, экранда болот. Азыркы учурда Бишкек шаарында бул цехи ушул жерде жайгашыптыр. Региондор боюнча, райондор боюнча орнотуп берүү кызматы дагы, жеткирүү, могу Чүй боюнча жеткирип берүү кызматтары да бар экен. Звонок кылып, дагы толугураак маалыматты бул байке менен сүйлөшүп алсаңыздар болот. Так, мынакей, туугандар, түрлөрү дагы мондай жерлери. Азыр буларды баардыгын маалыматын айтып чыксак, көп эзилирдиңер деген комментарий жазсаңыздар керек. Толук түрдө чалып билиңиздер, туугандар. Анан ушундай үйдүн фасадын жасатам деген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетебиз. Кийинки чыгарышка чейин, туугандар. Бериңиз, сизге да чоң рахмат, байке. Чоң рахмат, келиңиздер.